Бардык үй бүлө эс алып жүргөндө менин кызым Орукчан апасы менен үйдө отурууга мажбур. Мындай пикирин Ырча Асель Кадырбекова өзүнүн Instagram баракчасы аркылуу билдирди. Кызыма кичине капаланып турам. Бардык үй бүлө эс алып жүргөндө менин кызым Орукчан апасы менен үйдө отурууга мажбур. Эгер чыныгы эркек болсо эч нерсеге карабай жанында болмок. Кызым дагы бактылуу болмок. Ошондуктан кыздар күбөңөрдү туура тандагыла. Сүйдүм, күйдүм деп учпай көөгө, деп билдирген Ырча айым. Кайран күндөр арттагы. Ырча Анжелика Кайратова Туркияга операция жасатууга бара турганын социалдык баракчасы аркылуу билдирген. Өлүмдөн башкасын баарына туруктуулук бере алабыз. Алыбызга жараша сыноо жана мүмкүнчүлүктөр болот экен. Стамбулга элин экөөбүз жөнөдүк. Операциябыз ийгиликтүү өтүп кетсе эле, биринчи ирет кырсык болгон жерге барып кан чыгарып, Куран окутуп, жол белгилерин орнотобуз. Ал каргашалуу жерде бизге чейин кандай авариялар болсо, бизден кийин деле абдан көп кырсыктар болуп келүүдө, деп жазган Ырча айым жеке баракчасына. Эскерте кетсек, Ырча айым быйылкы жылдын 23-январында кыздары менен Ысык көлдөн келе жатканда жол кырсыгына кабылган. Sen ыйлаба, мен ыйлайын. Кимдин ким экенин билбегендер өз оюн айтса. Аябай ичим күйүп атат. Бул Орхан Инанды, Сапат билим берүү мекемесинин башчысы. Бир ай изделип жүрүп, жүдөгөн абалда Туркияда табылды. Билбегенге бир адам, билгенге бир билим кыйрады. Кутуктайм баарыңарды. Силер самаган, силер эңсеген жашоо. Өз жаранын саткан адамдан эмне күтсө болот? Өз элин билим менен сугарган адамды саттык. Улуу элдин урпагы эмеспиз. Уулуктун жок дегенде данеги калмаганда. Тарыхты карасаң, элин сатып, жерин сатып, баатырлардын көрүнүктүүлөрүн тебелеп келе жатыптырбыз. Орхан мырза, кечирип кой бизди. Билимге сугарып, жакшылыгыңды кылган кыргыз сени барктай алган жок. Өз уулдарынын, кыздарынын баркына жетпеген биз бөтөндү барктамак белек. Көкүрөк керип, биз Манастын тукумубуз дебей эле койгулачы. Манас атабыз уялып кетип жатса керек. Көрбөгөндүн көргөнү коросун, жалган чындык деп айтканда.